Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, биз бул жерде ломбардчыдан жатыкаган Кыяз мырзанын алдына келип отурабыз. Анткени дегенде бул мырзабыз мен акчаны да төлөдүм, бирок залогдогу унамды ломбардчы сатып берди деп кайрылат мырзабыз. Саламатсызбы урматтуу мырзабыз, аты жөнүңүз ким жана ошондой эле окуя боюнча толук кандуу түшүндүрмө берсеңиз. Жана канчанчы жылы акчаны алгансыз, канчанчы жылы кайсыл айда алып, кайсыл айда кайтаргансыз, ошол боюнча толук кандуу айтып берсеңиз. Мен 2023 Алибаева Саламаттан акча алганмын. 3 миллион 350 миң. 2 миллион 600 миң алабыз өзү. 3 миллион 350 миң кайтарабыз. Залогко техникалар коюлган. Проценти менен кайтарып атасыз? Процент, ашыгы менен процент. 3-4 техника койгонбуз. Бир Honda Accord деген дагы машина бар. Аны берген, калган 3 техниканы сатып берген. 2023-тен бери результат болбой атат. Ошондо арадан канча ай убакыт чозулду? Ал биз алганда 3 айдын арасында жапканмын да кайра. Дароо эле 3 айдын арасында жапкансыз. Жапканбыз. Кайсыл жылдары болуп калат? Биз апрель айында алганбыз да. 2023. 2023 жылы апрелде алган болсоңуз, кайрадан 2023 жылы апрель айынан 3 ай өткөн мөөнөттөн кийин кайра кайтарып атасыз. Кайра кайтарганбыз. Ал залогдогу унаңызды эмне негизинде сатып жиберип атат? Биз акчаны апарганыбызда, үйүнө апарганбыз да, Алибаева Саламат. Анан жанында шерик болот, Элдияр деген бала. Экөө эсепте болот. Мен күбөлөрүм бар. Просто биз апаргандан кийин биз али адамгерчилик кылганбыз ачыгы. Бүгүнчө туруп турула эртең чыгарып берейин машиналарды. Кароол жол экен. Стоянкада болот машиналар. Биздин чоң машиналар. Сиздер залогко койгондо ошол мезгилде эле стоянкага койдуңуз. Стоянкага алып келген. Эми өзүнүн стоянкасы болот да булар. Стоянкага бир күн күтөбүз. Элдияр аркабыздан кубалап барат. Сураныч жазбай тургула, 2-3 күндөн кийин машиналарды кайтарып беребиз деп. Ошондон бери мына 3 жыл өттү арада. Мына прокуратурага бардым, жаздым, ОУДга бардым, мына даже тергөөчүлөр деле беттештире албай деп. Майли беттештирсин, сүйлөшөлү. Мына 3 айдан бери только результат чыкпай атат. Даже губернаторго дагы киргенмин. Бул боюнча сиз арыз жазып келесиз, арыздан тыянак чыкпай келет. Чыкпайт, жабып коет только. Азыр сиз ошондо бул Саламат айымдан эмнени талап кыласыз? Машинамды кайтарып берсин дейсизби, акчаны кайтарып берсин? Мен акчамды кайтарып берсин. Мен машинамды уже сатып берип тур, азыр жерде жүрөт. Ошо. Үчүнаңыз тең сатып берип. Үчүн тең. Жок, экөөнү саткан бирөөсү турат. Документтер Саламатта, көйлөч документтер. Саламатта машина деле турат. Үчүнчүсү турат, экөөнү сатып берген. Ал акчаны алгандан кийин эмне негизинде саткандыгын сиздерге өзү түшүндүрмө бербейби? Берген жок да, качып жүрөт да. Буга чейинки тергөөчүлөрдөн кандайдыр бир тыянактар чыкты? Жок, чыккан жок. Тергөөчүгө чалам. Карап атабыз, алып келебиз, мына алып келсек эле сиз чакырабыз, беттешебиз деп. Мына кече жакында бир чакырды, кече эмес мурдагы. Барсам дагы жок. Келбей атат деп. Мен алаксып чыгарып коет ушу. Ошондо сиз жогору жактан эмнени суранып жүрөсүз? Мен кайрылып уже неме деле чыкпай калды уже. Результат деле жок. Мен ушу урматтуу Садыр Нуркожоевичтен ушу Манас шаарындагы ушундай ломбардчыларды көзөмөлдөп бир чечип беришиңизди суранабыз. Карапайым элдин акыйкатында мен карызга батып кеттим ушул моментте. Түшүнөсүзбү? Мен ошо 3 жылдан бери иштегенимде ошол машиналарда ай сайын 100-150 миңден акча табат элем. Бирөөнү арендага берет элем, ошо Алибаева Саламат деле билет эле. Арендада жүргөн. Бирөөсүн өзүм минет элем. Мына 3 жылдан бери мына көрүнгөндүн минип акыркында карызга батып кеттим азыр. Ачык. Же кредит төлөй албайм. Кредит төлөп эле алып чыккан банктан. Билет. Банктан акча алып чыккансыз да. Акчаны алып чыгып эле өзү көрүп турган. Саламат. Барып төккөнмүн үйүнө. Бир күн чыдап тур деди. Мына 3 жылга айланып кетти ошо. Сиздер банктан акчаны алып чыкканын, ага алып барганыңызды бүт баарын өзү күбө катары билип көрүп, банк менен даже банктагылар менен сүйлөшүп турган. Кредит кайсы күнү тиет, кайсы күнү мага айтты. Биз ошондо 14-чы мына июнь, бүгүн 15-би, 3 жыл мурунку кече болуп атат да. 14-күндө акчаны алганбыз. 3 жыл болду. Акчаны алып где-то саат 4:30-5-терде алганбыз. Капитал банктан алып эле барып мен төлөгөнмүн үйүндө. Унамы бер десем, бир күн туруп тур деген. Биз 5 күн күткөнбүз. Кийин ОУДга барганбыз, УУДда менден сурабай эле Саламатка чалып, мунун тааныштары көп экен да, бул органдарда иштейт экен. Даже бизде менден бир адам сураган жок да. Саламат сиздин үстүңүздөн арыз жазганы келди. Туруп анан барам, мына барам деди. Ошондон бери результат жок. 2024 апрелде бир тууган акасы ортого түштү. 2024 бу СМга киргенде мен мезгилде Россияда элем. Бир тууган акасы Улан деген чалып, чыгышы менен сөзсүз алып берем. Жазбай тур деп суранат. Анда адамгерчилик кылдым, майли дедим. Ага чейин стоянка өсүп кетти.
стоянканын акчасын бер дегенде 100 000 акча берген. Бирок 100 000ди которду. Бирок ортого чыккан акасы дагы жок да. Чыкты дагы. Саламат андан кийин чыкты да. Чыкканда айтты, "Кияз деди, митам билесиң. Бизди дагы укпай атат. Мени дагы укпай атат. Кааласаң камап бер, кааласаң жаза бер" деп. 2020-да акасы уксат койду. Мен алдынан өткөм ошондо. Ошондо бул бир тууган агасы менен кошо иштешеби мен Ооба. түшүнүм боюнча. Булар общий канча адам болуп иштештү? Эми мага ошо элдер менен Саламат үйүмө келип деле тополоң кылып жүргөн. Ал элдер? Эми шериги де Чоң иштейт. иштеген, ламбарчы экенин чоң иштеген. Чоң иштейт. Акчаны дагы алган экен көп. Ал ламбарчынын толук кандуу аты жөнү ким? Алибаева Саламат деген. Эрке Улан деген бир тууган агасы, Элдияр деген бирге иштешкен. Шериги Саламат. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул мырзабыз жабыркап келгендиги тууралуу бир канча жылдардан бери арызынан тыянак чыкпай келгендиги тууралуу кайрылуу жасап чыгып чыгат. Эмненин негизинде бүгүнкү күнгө чейин же унасын, же унаанын акчаларын кайтарып бербей жатканы бизге бул түшүнүксүз болуп жатат. Ошондуктан урматтуу УВД жана УКМК кызматкерлери сиздерге сураныч жана кайрылуу, же унааларын, же акчаларын кайтарып бере аласыздарбы? Бул мырзабыздын айтуусу боюнча канча жылдардан бери унам кайтарып бербей келет. Ал эми болору болду, бүттү, уналарымды сатып бүттү, мага унамдын акчасын кайтарып берсин деп суранат. Урматтуу көрүүчүлөр, сак саламатта калыңыздар. Мындан кийин бул мырзабыз милицияга барып, толук кандуу түшүндүрмөлөр жана беттешүүлөрдү мындан кийинки экинчи эпизоддо көрсөтөт.